Бүгүн 29 мартта Кыргызстанда коронавируска каршы жапырт эмдөө башталды. Вакцинаны алгачкылардан болуп Саламат сактоо министри Алымкадыр Бешеналиев жана анын орун басарлары алышты. Эмдөөнүн биринчи дозасын берүү шаардагы номер 7 үй бүлөлүк медицина борборунда видео аркылуу чагылдырылды. Ал эми Саламат сактоо министри Алымкадыр Бешеналиев маалымат жыйын куруп, коронавируска каршы эмдөөдөн өткөн адамда кандайдыр бир реакциялар болсо, өкмөт менен Саламат сактоо министрлиги жоопкер болорун билдирди. Бул айтып атпайбызбы, 53 өлкөдө булардын вакцинациясы жүрүп, осложнениялар болгон эле кичине температура болот экен, слабость болот экен, андан башка летальный случайлар жок. Эгер какие-то осложнения болсо, өкмөт менен Минздрав жооп берет. Анын ичинде биринчилерден болуп, мен как министр катары мен жооп берем. Буга чейин эң алгач Бишкек, Ош шаарларында жана Чүй облусунда кызыл зонада, бейтепканада тез жардамда иштеген медицина кызматкерлери, мугалимдер жана күч органдарынын өкүлдөрү эмдилери айтылган жана эмдөө ыктыярдуу негизде атайын ачылган пункттарда жүргүзүлмөкчү. Бул үчүн Кытайлык Sinopharm компаниясы чыгарган вакцина колдонулат. 75 000 адамга эсептелген 150 000 доза вакцина Кыргызстанга 19 мартта келген. Ошондой эле так ушул Кытайлык Sinopharm компаниясы чыгарган вакцинадан баш тарткандар бар экени айтылган. Бул боюнча медицина жаатын эксперттер бизге келген вакцинанын кооптуулугу же эффектүүлүгү барбы, ага эч ким кепилдик бербесин жана анткени келген вакциналар боюнча жарандардын толук маалыматы жок болгондуктан кандайдыр бир кооптонуу бар экенин айтышып, мындан улам жарандарды мажбурлап вакцина алдырышына каршы экенин айтышкан. Кыргызстанда бүгүнкү күндө коронавирус эпидемиясын жуктуруп алгандардын саны кайрадан өсүп жатканы байкалууда. Мындан улам азыркы тапта коомчулукта кайрадан 3-чү толкун башталат деген кооптонуу жүрүүдө. Белгилей кетсек, Кыргызстанга коронавирус 88 000ден ашык жаранга жугуп, алардын ичинен 1,5 миңдей адам каза болду.